Руслан, сен кимсиң? Менин атым Дареке. Мен Кытай жергесинен келдим. Сиздер жиберген Рудольф деген кишини кытайлар камап салышты. Кандайча камап салышты? Мен аны Кытайга качып барган кыргыздар менен казактарды бошотуп келсин деп жибербедим беле? Анда документтер да бар болчу. Ооба, адрес чындык. Мен элдерге түшүндүрүп бердим. Бирок кытайлар болбостон аны немисти шпион деп камап салышты. Ошондой элечи. Анда жүрү, Дареке, мен сени менен барып, отряд жиберип, отряд менен барып, Рудольфту бошотуп кайтарып келейин. Макул, анда тездетпесек болбойт. Отряд менен Кытайга жиберип, Рудольф Марачекти жана кыргыздарды бошотуп келишет. Ошол жылдарда Каракол уездинде айылдык ячейкалар, волосттук жаштар уюмдары түзүлө баштаган. Лениндик партия совет бийлигин чыңдоого жана катыштыруу үчүн жалындуу жаштарды өз катарына тартууга өзгөчө көңүл бурулуп жатты. Данакиманов 1919-жылы январда большевиктер партиясынын катарына кабыл алынып, Караколдо үгүт насаатчыларды даярдоо боюнча атайын курста окуду. Ал Чокпашев, Чимжиев, Султангазиев, Ибитаев сыяктуу демилгелүү жаштар менен бирге билим алган. Данаке партиялык билет.